7 sporcu aparıp 7 medal jeñip aldık. Saud Arabiyası Karoldigining astanası Riyad kalasında dünyajılık jongerlik öner oyunları bastaldı. Jarıştıñ alkaşkı günleri sambodan medaldar jeñtigi sarapka salıngan ed. Ulttık komandamız öte sätti öner körsetip 7 ret jeñis tuğırına köterildi. Äsiresе ağır salmaqtağı Temirlan Kölbay finalda serbiyalık Vladimir Gajicti jeñip altın jüldegör atandı. Айта кету керек, Темирлан спорттун осы түрүнөн бүкүл әлемдик жоңгөлүк өнөр ойындарында топ жарган туңгуш казак саналат. Ал жоңгөлүк самбодо казакстандык Аскар Абдулла финалга дейин жетип, соңгусунда гана каршыласына эсе жиберди. Кола жүлдөнү Сагыныш Алипбай, Еламан Койшубаев жана Адилбек Сейисов есимде жерлестерimiz жеңип алды. Артынча Еламан Койшубаев менен Асылжан Орынбасарова Арлас командалык сында жүлдөгөлөр катарынан табылды. Улар Азия менен Тынык мухит аймагынан жасакталган командада сынга түсүп, күмүш жүлдө жеңип алды. Биринчи жагы дайындыгыбыздын жакшы болгону. Бул дайындыкка көп себепке тийгизген бапкерлерим жана Каженов Касым Маратулла жана Мендигалиев Райбек Рамашулуна алгысым шексиз. Сосын жана да энди биздин казакта көз коркак кол батыр демекчи. Эң басты өзүбүзгө сенип, өзүбүзгө жакшы настрой берип жеңиске жеттик. Әрине, қуаныштымыз енді тарихи жаңартып отырық, Аллаға шүкір. Енді бұл мақсат емес. Мақсат бұйырса, Арменияда өтетін әлем чемпионатының біріншілігінде елге алтын медаль сыйлап, осы әнұранымызды шырқату.